Жогорку кеңештин депутаттары тарабынан сунушталган мамлекеттик жөлөк пул боюнча мыйзамга президент Алмазбек Атамбаев кол койду. Ага ылайык мыйзамда жөлөк пулдун түрлөрү камтылган. Алар бала төрөлгөндө сүйүнчү берүү, бала 3 жашка толгонго чейин ай сайын жөлөк пул, 3 же андан көп балалуу үй бүлөлөргө 3-чү баласынан кийинки 16 жашка чыкканга чейин балдарына социалдык жөлөк пул. Ошондой эле пенсиялык камсыздоого укугу жок адамдарга ай сайын жөлөк пул бөлүнүп турулушу каралган. Ушул мыйзам күчүнө киргенден баштап кандай документтер керек экенин, пособие алуу үчүн элдер кимге кайрылуусу керек жана ал канча убакытка чейин белгиленери жөнүндө Кыргыз Республикасынын өкмөтү чыгарган чечимге жараша болот. Учурда биздин министрлик ушул багытта иштеп жатабыз, деди жөлөк пулдар бөлүмүнүн башчысы Жамила Исмаилова. Ал бул бериле турган жөлөк пулдун көпчүлүгү жетишпеген үй бүлөлөргө багытталганын айтты. Это пособие будет направлено на поддержку. Бул пособие үй бүлөлүлөргө колдоо катары кетет. Эгерде ата-энелер убактылуу айлык маяны албаса же кирешеси жок болуп калган учурда балдарын жакшы кароо максатында мамлекет тарабынан чоң колдоо болуп эсептелинет. Бала ата-энесинин жанында баары жетиштүү болуп, тынч чоңоюусуна бир аз да болсо шарт түзүп бергенге мамлекет аракет кылып жатат. Пособиянын өлчөмүнө токтоло турган болсок, бул дагы өкмөттүн чечимине байланыштуу болот. Алар кандай өлчөмдөгү пособияны мыйзамга бекитсе, ошол боюнча берилерин жөлөк пулдар бөлүмүнүн башчысы баса белгилеп кетти. Эскерте кетсек, бул мыйзам 2018 жылдын 1 январынан тарта күчүнө киргизилет. По предварительным оценкам, то, что делали расчет, где-то порядка... Бул жол менен 3 жашка чейин балдарга ай сайын 700 сом. 3-тен көп баласы бар үй бүлөдөгү балдарга 16 жашка чейин айына 500 сом. Ал эми сүйүнчү 4000 сомдун тегерегинде болушу мүмкүн. Бул албетте болжолдуу түрдө. Данного закона, сколько денег нужно для того, чтобы реализовать этот. Мындай кубанычтуу жаңылыкты уккан коомчулуктун кубанычтары койнуна батпай турган кези. Эгерде ушул мыйзам ишке ашып кетсе, абдан жакшы болот эле дегендер четтен чыгып жатышты. Негизи мурун балаңар төрөлдү деп бизден сүйүнчү алышчу эле, эми өкмөт өзү сүйүнчү бере турган болсо, бул өтө жакшы иш кылган болот. Ар бир баланын өзүнүн ырыс кызы болуп калат эле. Бериле турчу сүйүнчү 2000 же 3000 болобу наристе төрөлөрдө кеткен анча мынча чыгымдарды жаап калса деле кандай жакшы, дейт Бишкек шаарынын тургуну Алина Кытыкенова. Мен өзүм университетте иштейм, алган айлыгым 6-7 миң. Жолдошум дагы ушундай гос мамлекеттик ишти иштейт, анын дагы зарплата меникинен өтө деле чоң эмес, бирок ошентсе дагы ошол кичинекей тыйынга аракет кылып балдарыбызды чоңойтуп атабыз. Эгерде пособияны 2-3-4 баладан кийин дебей мындай шартка карап берсе, пособия деле бир кандайдыр бир жардамы болмок да. Тем более азыр турмушубуз кыйын эле болуп атпайбы, күн санап акча баалар өсүп атат. Жакынкы аралыкта күчүнө кирип ишке аша турган мыйзам жөнүндө коомчулуктун кабары барбы же жокпу билүү үчүн атайын Next TV телеканалынын кабарчылары социалдык сурамжылоо жүргүздү. Жийде Бүбү апа 28 небереси бар экенин айтып, бирок ушул убакка чейин мамлекет тарабынан эч кандай пособие албаганын айтты. Жийде Бүбү апанын 2 баласы Россиянын жарандыгын алып кеткен. Ал жактан неберелүү болуп, Россиянын өкмөтү 350 000 рубль өлчөмүндөгү сүйүнчү берген. Менин буяктагы балдарыма салыштырмалуу эми мекенинен тышкары жүрөт деген менен жашоолору жакшыраак, өздөрү жакшы эле жашашат, кайра буякта мени да каржылайт дегендей жакшы эле. Анан эми алардыкындай болбосо дагы бир 10 000 деле төлөп берип койсо болмок да. Мисалы үчүн карап отурсаң, көп бир болбогон бир тигиндей мындай немелерге көп эле чыгымдар кетип калып атпайбы? Ошондону ооштуруп анан кийин 5 000 эмес 10 000 кылып койсо деле болмок. А бирок эми 5 000 деле жоктон көрө жогору да, жакшы. Кыргыздын саны боюнча азбыз. Ошентсе может ошонун пособиянын түрткүсү менен может балдарда көбөйөттүр, төрү демесе дагы системасы дагы көбөйүп, балдар аялдар көбүрөөк төрөп балдар көбөйүшү мүмкүн да. Мамлекет өз кудурети жетип берип жатса эң жакшы болот. Ошону берсе кәбі кәмбағалдар бар, бардыгы тегиз, элдин турмушу, жашоо шарты оңолот. Биздин мамлекет башка өнүккөн өлкөлөр сыяктуу акча бере албаса да, ушундай жөлөк пул берип турса, анда балага жакшы тарбия болмок, дейт Алина эже. Анын айтымында кийинки кездери балама акча таап багайын деп коңшу өлкөлөргө баласын тыштап иштеп кеткендер абдан көп. Эгерде мыйзам күчүнө кирип акча бөлүп бере турган болсо, мындай көрүнүштөр азаят беле, деди Бишкек шаарынын тургуну Алина Кытыкенова. Тескерисинче биздин жаш үй бүлөлөр эне болордун алдында акча топтоп кайсы жака барып кандай көз жарам деген ушундай маселелер менен алек болушат да.
А егер де жанагында иш чаралар көбүрөөк болсо колдой турган. Мен ойлойм, көп эле жаш үй бүлөлөр эртерээк наристелүү болот. Бизде дагы баягы европалык тенденция болуп баратат. Үйлөнөрүн үйлөнө алышып 4-5 жыл жүрүшөт, ай үй эметейин, баланы кантип багабыз дешип. Анан убакытты көп өткөрүп жиберип атышат. Акыркы кездери үрөй учурган окуялар көп катталып жатканы ал деле жакшы жашоодон болгон эмес чыгар. Бул сүйүнчү, жөлөк бул көбүрөөк болсо Кыргызстаныбыз жакшы жака бет алар беле дешет көпчүлүк карапайым калк. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Бакиров, Next TV күндүн темасы үчүн.